Салам, достор, кандайсыздар? Жаңы бир сайтка кирип жатам. Бул сайтка акча салып алдым, 10 доллар. Бул жака кирип, биз үчүн VIP тарифи ачылды. Азыр бул жака кирип, задание аткарам. Ошондо 10 доллар салып, күнүнө 2 доллар иштейт экенбиз. Азыр ушул акчаны чыгарып көрөбүз. Адрести Bybit биржасынан алып атам, копировать этип алдым. Бул жерге 2 доллар деп жаздым. Бул жерге 2 доллар деп жаздым. Бул жерге Bybitтен адрести алып келип койдум. Эми confirm ду басамын. Акча успешно кетти. Азыр ага чейин мен сиздерге VIP тарифтер боюнча маалымат берип турайын. 10 доллар салып, күнүнө 2 доллар иштейт экенбиз. VIP 2 тарифинде 60 доллар салып, 15 доллар иштейт экенбиз. VIP 3 тарифинде 260 доллар салып, 66 доллар иштейт экенбиз. VIP 4 тарифинде 680 доллар салып, күнүнө 178 доллар иштейт экенбиз. VIP 5те 2180 доллар салып, 590 доллар иштейт экенбиз. Калган тарифтер менен дагы таанышып чыксаңыздар болот. VIP 10го чейин бар. Биз ушунун ичинен эң кичинекей гана тарифти сатып алдык. 10 доллар салып, 2 доллар иштеп чыгарууга койгонбуз. Азыр акча түшүп калат. Финансы деген бөлүмгө кирип көрсөк болот. 20дан 19 мүнөт өткөндө 2 доллар чыгарууга койгонбуз. Мына, достор, 2 доллар келип түштү. 2024, 04-ай 18и, 20дан 19 мүнөт өткөндө. Ошондо 19 мүнөт өткөндө чыгарганбыз, 19 мүнөт өткөндө биздин баланска түштү. Ушул сайттан сайт акча төлөдү. Эми дагы кошумча команда түзүп дагы иштесеңиздер болот. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылка ңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге үч линиядан акча түшүп турат. Биринчи линиядан 13, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Биз, достор, бул сайтка, өзүңүздөр көргөндөй, 10 доллар салып, 2 доллар иштеп чыгарып алдык. Бир минуттун ичинде акча түштү. Анан кошумча суроолоруңуздар болсо, бул жерден админ менен байланышсаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Анан акча салып иштеп жатабыз, ошондуктан риск бар. Акча салбай иштей албайбыз. Бул жактан риск бар. Риск кылам дегенде иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. VIP тарифтер менен да өзүңүздөр таанышып чыксаңыздар болот. Аябай чоң процент менен төлөп берет, ошондуктан риск дагы чоң. Рискке даяр гана акчаны салып иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.